Салам, YouTube! Бул KG Talk медиа каналы. Менин аты жөнүм Жаналиев Анаркалы, KG Talk медиа каналынын автору, блогери боломун. Достор, бүгүн биз сонун видеоролик тартуу алдында турабыз. Кандай видеоролик деп ойлоп жаткан болсоңуздар, мен жакында эле эмес, бүгүн эле, негизи жакында эле мен заказ кылган болчумун. Бул студия микрофон бүгүн гана келди, азыр гана келди. Мунун ичин мен ачып көрө элекмин, кандай кызыктуу турган буюмдар бар болду экен ошол микрофондун өзүнүн негизи ичинде эле. Бир суроо: бул микрофон өзү мага эмне кызмат кылып бере алат? Бул микрофон мага, достор, сапаттуу үндү алып бериш үчүн гана кызмат кылып бере алат, мен озвучкадан кыйналып калбаш үчүн гана. Ооба, достор, ошол видеороликти тартып жаткандан кийин менин каналым жаш болгондуктан, мен сиздерге кайрылуум, достор, мени колдоп коштоп, күүлөп сүйүлүп, айланып тегеренип кетсин деп, менин каналымды подписаться кнопкасын басып, жанындагы турган коңгуроочуну басып, күйгүзүп, катталып коюңуздарды өтүнөм. Жада келсе досторуңуздар менен бөлүшүп койсоңуздар, андан бетер мен сүйүнөм, достор, алар дагы көрөт, достор. Ошондуктан сөзсүз түрдө биздин каналыбызды калтырбай көрсөңүздөр, достор, сиздер үчүн биз сиздер таппай койгон кызыктуу видеороликти даярдоо алдында турабыз. Ошондуктан сөзсүз түрдө биз менен бирге болуңуздар. Мен болсо сиздер менен ар дайым биргеликтемин, достор. Мен көп сүйлөй, андыктан мен видеороликти улантып кетмекчимин. Анда эмесе кеттик, достор. Достор, бул микрофон ачуу мезгили келди десек дагы болот. Достор, эми бул коробканы ачпасак болбойт. Кандай өзгөчөлүктөрү бар экен, анда эмесе чогуу байкап көрөлү. Анда эмесе кеттик. Опа, көрөлү ичин. Опа, 100 сом! Опа, 100 сом! Опа, 100 сом! Бул жана мындай эле кагаз турбайбы, бул купон дейт, подарочный купон дейт, 100 сом дейт. Бирок кичине приятный кагаз экен десем да болот. Тамаша, эмне деп салдым, өзүм да түшүнбөй калдым. Так, бул губкасы экен, көрүп атасыздар. Бул губка, кадимки эле микрофондун губкасы. Жана ушун менен биргеликте, достор, бул штативи, тирегичи деп да койсок болот, штативи деп да койсок болот, ошонусу экен. Так, муну берге коебуз. Так, а бул ушул штативди микрофон катыруучу буюм, мындай кыптыгыч, аф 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 кыптыгыч. Так, муну коебуз. Так, азыр мынекей, достор, сиздер көрүп жатасыздар, бул проводу. Бунун проводун ичин ачып көрөлү. Так, бул провод кадимкидей эле, бул токко саятышса, бул микрофон улайт. Ушундай болгон өзгөчөлүгү бар экен мунун. И баса, достор, ошол микрофонду мен алып жатканда, достор, бул өзүнчө сатылат. Мисалы үчүн, могул мынакей бул ноосун көрүп атасыздар, бул телефонго сайлат, достор. Мунун ушул микрофон өзгөчөлүгү, телефонго салып колдонсо болот. Мен башында айтпай кетиптирмин, достор. Бул телефонго сайса, азыр иштебейт. Эмнеге деп ойлоп жаткан болсоңуздар, бул жөн гана үч пин экен, достор. Бул негизи эле үч пин экен. Бул переходник, бул өзү негизи өзүнчө сатылат экен. Бул переходник өзү негизи мага, бул негизи мага подарка катары келди. Ушул биз сизге подарка кылып беребиз деп, ушуну салып жиберишиптир. Мен ыраазычылык билдирем, бирок ооба, ыраазычылык билдирем, достор, ыраазымын. Ушундай кылып белек катары салып койсоңуз дагы, бирок баасын мага айтпады. Максимум бир 250дөн же 300 сомдон болушу да мүмкүн. Бул өзү кичинекей болгону менен негизи булар кымбат переходник. Так, муну өзүнчө коюп турабыз. Эң башкысы бул. Микрофон эмеспи? Микрофон. Так, муну аккуратно чечип алабыз. Бул ушундай бир чехолу эле, короче, ушундай нерсе экен. Микрофон өзүңүздөр жакшы көрүнүп атабы? Муну да ачып көрөбүз. Так, деп ачтык, пакетти коебуз. Азыр биз буну иштетебиз. Так, микрофонду биз койдук, достор. Так, эми бул эмнеге, эмнеси деп ойлоп жаткан болсоңуздар, бул жанагындай маалымат берүүчү китепчеси десем да болот. Бул китепчеси, ооба, бул ушундай китепчеси экен. Мынакей, койсоңуздар болот, бизге кереги жок. Анткени, достор, муну кантип иштетет, анын баары мага видеого тартып көрсөтүп берген, достор. Мага ушинтип иштетип бериңиздерчи депчи. Азыр булар менен настройка кыла элекмин, бирок шашпай азыр кылабыз. Эмесе кеттик. Так, мен микрофонду улаштырдым, азыр иштеп жатат. Мынакей, иштеп атат. Азыр мен бир нече сөздү да кайталап көрөйүн. Мисалы үчүн, өтө ыр окуу ырахатым, ыр жазуу махабатым, ыр бактым, салтанатым, ыр демек кош канатым. Эгер менин үнүм булбулдай болуп, сапаттуу болуп, тим эле укмуш болуп, таза тунук болуп чыгып жаткан болсо, анда менин каналыма катталып коюңуздар, достор. Менин максатым бар 1000 подписчик чогултам деп. Ошондуктан сөзсүз түрдө менин каналымды подписаться кнопкасын басып, жанында турган коңгурочуну басып туруп, ушул видеоролигимди, ушул каналымдын шилтемесин алып туруп, достор, досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар, тааныш-тааныштыкка жөнөтүңүздөр, досторуңуздарга жөнөтүңүздөр, алар дагы көрсүн. Анткени биз сиздерге сиздер таппай койгон кызыктуу видеороликтерди алдында турабыз. Даярданып жаткан убагыбыз, сонун сонун проекттерди уюштуруп аткан кезим. Ошондуктан сөзсүз түрдө менин каналыма катталып коюңуздар, достор. Ошону эле айтайын дегем. Ушул микрофон менен алып көрсөтүп, ичинде кандай нерселер бар экен, ошолорду көрсөтүп коеюн дедим. Ушу менен менин видеоролигим соңуна келип жетти. Мен сиздер менен Жанелиев Анакол болдум. Кийинки видеороликтен көрүшкөнчө аман туруңуздар, аман туруңуздар. Анда көрүшкөнчө, эмне дейбиз, көрүшкөнчө.